Assalamu alaikum устаз, мен кантип тез байысам болот? Менин атаман калган 5 миллион карызы бар эле, кутулуп салсам жок болот эле. Алла разы болсун. Ошол мына сенде кантип байысам болот деген ушу ниет пайда болду. Ошол ниет эң обол ушу ниет болуш керек. Кантип байысам болот? Адам ар дайым ушул жөнүндө ой жүгүрүш керек. Кантип мен көз каранды болбой жашайм? Канткенде мен мындай өзүмдүн ден соолугума кам көргөн, элиме, жериме кызмат кыла турган жашайм. Ушул кам болуш керек. Кам болсо, адам баласында ушул ой болсо, ошол нерсе адамды тарбиялайт. Демек ушул нерсе ойгонду сенде. Мен бай болсом болот деген, канткенде деген изденүү пайда болдубу? Демек сен Кудай буйрса жакында бай болосуң. Жакында өзүңө шарт түзөсүң. Жакында акча табасың. Анан биз баягы бир ишти баштадыкпы, аракетчен болушубуз керек. Жалкоолор ушул көпчүлүк кедей жашаган адамдар ушул жалкоо. Өзүнө өзү шылтоо тапкан. Өнүкпөйбүз, өспөйбүз, актабайт өзүнө, кылсак болбойт. Баягы негатив, пессимист да. Анан жалкоо түшкө чейин уктайт, анан кийин түштөн кийин алмапыш оозума түштү болуп турат. Антсең сен албетте кедей болосуң. Антсең албетте тилемчи болосуң. Барып эртеге бомж болуп калышың толук ыктымал. Эрте тур. Эгерде бай жашайм десең, эрте тур. Эрте тур да эрте менен аракетиңди көр. Эрте менен иштемчил бол. Ошол дыйканчылык кылсаң, дыйканчылыктын майын чыгар аткар. Бизнес кылсаң, бизнестин майын чыгар аткар. Аракетчен бол, Кудай буйрса, алдыңа максат кой. Китеп оку. Мына жакында ушул Бай мусулман деген китепте чыгат. Ушул китепти окусаң, ушунда бай болуунун баягы ыкмалары жолдорунда үйрөтөт. Кудай буйрса, ниетибиз болсо, максатыбыз болсо, Кудай болсо, ички дүйнөбүз да бай болот, жан дүйнөбүз да бай болот. Акча тараптан дагы, финансылык жактан дагы бай болобуз буйрса.